ұстаз зекеттеуге атасына берсе өтеуі дейді. Сөзсіз ақша қылып қолына беріш керек пе, бөліп берсе болауы башқаларға дағы бір зекетте дейді. Егер де өгей атаңыз қату мұқтаж болып, ошол мұқтаж болып атқан болса, зекетті берсеңіз өтеді. Адам өзінің атасына, усулуху деп қояды, өзінің атасына бергенге өтпейді, өзінің тікелей балдарына берсе өтпейді. Бірақ мындай мұқтаж болған, қату мұқтаж болған, зардап шеккен бір туғандарына, еже қарындаштарына берсе өтеді шариатта. Мұқтаж болу шарты менен, а бірақ ата балаға, ана нандан ылдыйқыға, жоғары ылдыйқыға бергенге өтпей қалады. Сіздік өгей ата болып отырды, ошол себептен өгей ата өз атаның ордун баспайды, қату мұқтаж болса берсеңіз болады. Бірақ аның өзін эле беріп қойбостон өгей атаңызға башка дагы мұқтаждарға бөліп берсеңіз жакшы. Сіз суроо берип атасыз, зекетти бирөөнө берилеби же бөліп берген жакшыбы деп. Ал ихтияр ли таалил ил мухтар китебинен окуп берейин. Бул жерде жакшы кылып түшүндүрүп берген. Эмне дейт? Мына бул жерде айтып атат. Валил малики дейт, зекет бере турган адам айю атия жамиахум. Куранда 8 түрлүү адамга зекет берилет. Мисалы, карызга белчесинен батып калган адам, илгер баягы кулчулук заманы болгон, азыр кулчулук заманы жок, Кудайга шүгүр. Кулчулуктан мойнун азат кылуу үчүн деп келет, катуу кыйналган адамдарга деп келет. Анан илгери ошол мурда мусулман эмес адамдарга жүрөгүн исламга каратуу үчүн берилген вал муаллафат кулубухум деп. Кийин Азрет Омар радыяллаху анх айтат, бул азыр берилбейт. Азыр мусулмандарга муктаж деп айтор 7 түр азыркы учурда. 7 түрлүү адамдын бардыгына зекетин бөлүп берсе болот, вала хилафа фихи, мында алымдардын ортосунда талаш тартыш жок дейт. Валаху ошондой эле зекет берүүчү адам аякта сура ала хадихим бирөөгө дагы чектеп берип койсо болот. Өгөй атаңыз чындап муктаж болсо ага деле берсеңиз болот, же бир илим окуп жүргөн же карыздар катуу муктаж болгон, мисалы жесир аялга берсеңиз бирөөнө дагы өтөт. Анткени зекет бул Алланын акысы, Алла Таала өзү аны кабыл кылуучу. Куранда Алла Таала айтат, ой ахуду садакаат деп, садакаларды алат деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, садака жана сурап аткан муктаж адамдын колуна баруудан алдын Алланын кудуретине биринчи, Алланын даргөйүнөн кабыл кылынат дейт. Бул муктаждык болуп атат. Негизги зекеттен максат ошо муктаж адамдын муктаждыгын чечип, ага бир көмөк берүү деген маселе. Бирок ошол эле шарият китептерибизде айтылат, Дурарул Хуккам, Хашият ибн Абидиндерде ва курихал игнау деп. Зекетти бир адамга чоң өлчөмдө берип, бай өтө бай бардар адам берип аткан болсо, бир адамга берип ошол аркылуу аны байытып салуу бул макруу болот дейт. Зекетти ошо мындай бир мындай түшүнүк жөнөкөй тил менен айтканда, кыйналып аткан адамга көмөктөшүп, түртүп жардамдашып коесузго, бул ошондой максатта берилет. Анан зекет менен бир адамды бай кылуу шарт эмес, анда адамдар иштебей отуруп калат. Аракет кылып, бирок жетишпей аткан адамдарга, муктаждарга берилет. Бир адамга очойтуп, өзү кайра зекет бере тургандай деңгээлде колуна зекетти топтоп берүү бул ханафи мазхабта бизде макруу болот.